Кайрадан эле чек ара маселесиндеги тоскоолдуктар күчөп, ата мекендик ишкерлер товарларын Россиянын көзөмөл бекеттеринен кайтарып келүүдө. Евразиялык экономикалык биримдикке кирген үзмөй мүмкүнчүлүктөр чектелип жаткандыгы өкүндүрөт. Жалпы жыйынын жүрүшүнө өкмөт көңүл бурбагандыктан маселе татаалдашууда деген сын пикирлер айтылды. Же фитосанитардык документтери туура келбейби, же башка документтер туура келбейби, ушуну териштирген мүмкүндө орган жок болуп атат да. Ишкерлер, Кыргызстан ишкерлери, ошол жүктөрдү апарып, ошол жерден өткөзө албай кайра Кыргызстанга алып келип атат. Бул ишкерлер үчүн кандай чоң чыгаша болуп атат. Себеби дегенде ал чоң, мисалы 44 тонна жүк, бул эки чоң машинада фура деп коебуз, ошол фурадагы жүк ага канча жол кире кетет. Балким бул көрүнүш товардын сапаты талапка жооп бербегендиктин кесепетинен деп болжогондор да жок эмес. Андыктан айыл чарба азыктарын экспорттоодо көйгөйлөргө кабылбоо үчүн ушул жактан эле талап кылайык, текшерүү зарыл. Бул үчүн логистикалык борборлорду куруу менен абалдан чыгуу ылайык. Эгерде айыл чарба продукциясынын ушул сыртка сатылышы дагы бир канча эсеге көтөрүлгөн да, азыр бүгүнкү күндө кандай абалы? Бүгүн проблемалар өтө көп болуп атат. Кече мына Лейлектин Максат айылындагы проблема дагы чек арачылар менен болгон проблема. Сиз билесиз да, маалымат бар. Ал жерде ушул жерде өзүнүн өндүрүлгөн товарын ушул кошуна мамлекетке өткөрүү проблемасынан чыгып атат да. Анан бизде мына лабораториялардын абалы кандай? Анан бизде мына логистикалык борборлор ушул мамлекеттик болсун десе анда бюджеттен акча каражатын бөлүп беришибиз керек да, мамлекет өзү куруш керек да. Бул эми азыр мүмкүн эмес. Ошондуктан токтомго өзгөртүүнү киргизишибиз керек. Бул арада өлкөнүн туш тарабына курулуп жаткан жол маселеси да депутаттарды кайтигер калтырган жок. Айрымдары асфальт төшөөдөгү сапатты тыкыр көзөмөлдөө керек дешсе, кээ бири жол куруу иштери туристтерге ыңгайсыздык жаратып жаткандыгын көтөрүштү. Жол куруу иштерине кайдыгерлик боюнча ушул тапта элдин да арыздаттануулары болуп жатыптыр. Азыр курулуп бүттү деген жолдорго барсаңар, мындай кесек шагылдан салынган асфальт болуп атат. Бирок аны ошо куруп аткандар түшүндүрүп атат, бул жаңы технология абдан жакшы деп атат. А бирок жакшылап барып карасаңар, мындай эмеси көп да, баягы суу кирип эртеңки күнү суу токтоп кала турган, агышында суу токтоп калса жарылышы мүмкүн деген коркунуч бар да. Анан кийин бул боюнча адистер сөзсүз түрдө өзүнүн сөзүн айтыш керек. Ашылбек Майдонович. Ал эми бул жактан куруп бүткөнчө ири жүк ташуучу унаалардын нормадан ашыча жүктөрү жолдорду кайрадан эле бузуп жаткандыгы да сөз болду. Себеби мөөнөтүнө жетпей абалы начарлаган төшөлгөн асфальт өңгүлдөңгүл болуп кеткендигин эл өкүлдөрү айдоочулардын кесепетинен деп болжошууда. Буга карата чара көрүү менен бирге айып пулдардын өлчөмүн жогорулатуу сунуштары да айтылды. Автомобилдик транспортко байланыштуу мыйзамдарды, административдик штрафтарды көбөйткөнбүз да. Мен ойлойм, биз ушул негедир өкмөт ушул штрафты эле көбөйткөнү эле мындай аракет кыласыңар да, эки эсе көбөйткөнү да туура эмес. Анткени мисалы үчүн бул жерде коррупциялык рисктер пайда болот да. Баягы жолдорго тартип түзүш керек, орнотуш керек сөзсүз. Бүгүнкү күнү күндөн күнгө ошондой бир талаптарды, мыйзамдарды бускандар азайып баратат. Бул система ошого каралган. Ошондой эле парламенттин жалпы жыйында Кореяга барып иштеп келүү үчүн виза маселесине жаралып жаткан көйгөйлөр, 2010 жылдын июнь окуясына дайынсыз жоголгондордун үй бүлөлөрүнө көңүл буруу зарылдыгы, жылытуу системаларына сунуш пикирлерди айтылды. Шекер Сатыбалдыева, Эрмек Райымбеков, Нью ТВ.